Үй бүлөлүк зордук зомбулукка бир гана балдар эмес, аялдар, кары картаңдар же мырзалар да кабылышы мүмкүн. Мындай кырдаалдан эч ким корголгон эмес жана кепилдик жок. Андыктан Аламүдүн районунда мына ушундай үй бүлөдөгү көрүнүштү азайтуу жана жок кылуу максатында бир катар иштер аткарылууда. Үй бүлөлүк сактоо жана коргоо комитеттер, түзүлгөн комитеттердин биринчи максаты ошо бүгүнкү күнү зордук зомбулукка кабылган аялдарды, улгайган жарандарды жана балдарды, майыптарга өз учурунда жана так көмөк көрсөтүү. Райондун баардык айылдарында жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынан социалдык кызматкерлер, аксакалдар кеңешинин мүчөлөрү, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана медициналык кызматкерлерден турган атайын комитеттер түзүлгөн. Алар өз аймагындагы ар бир үй бүлөнү дыкат иликтеп, сыртынан көзөмөл жүргүзүп турушат. Үймө үй кыдыруу жолу менен тапканга болот, анткени ал үймө үй кыдырып, өзүнүн үй ээси менен сүйлөшүп, үй шарты менен, жашоо шарты менен таанышып, мына ошол баяндама жүргүзгөндө эле билинет да ал жерде. Себеби дегенде, биз өзүбүз көп жылдан бери иштегенден кийин, өзүбүз социалдык жумушкерлер, кызматкерлер психолог болуп да бүтөт экенбиз да. Баардык нерсени байкап, сөзүнөн байкап турат экенбиз да. Анан ошондон анан биз деген жанагы жакыр жашаган үй бүлөлөрдү, зордук зомбулукка калган үй бүлөлөрдү жана зордук зомбулукка калган балдарды ошол жол менен табабыз. Көк Жар айылында жалпы 1470 түтүн бар. Мында 7600 адам каттоодо турат. Анткени менен ички миграциянын айынан мындагы тургундардын саны 12 000ден ашат. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, мигранттардын балдарына байма бай айыл өкмөтү тарабынан бир катар материалдык жардамдар көрсөтүлүп келет. Анан биз баягы колунда жокторду кичине биз өзүбүз барып акт түзүп турабыз. Акт түзүп, биз айыл өкмөт тарабынан гуманитардык жардам, материалдык жардам берилип турат көбүнчө. Анан баягы өзүңөр деле көрдүңөр, соц тармактарда могунусунда көп чыкты. Анан ушу быйыл аты жок оору болгонуна жараштуу көп киши үйүндө отуруп калды. Анан баягы соц тармактардан көрүп аттык, эркек кишинин балага, аялына кандай жасаган мамилелерин. Аны дагы биз баягы эске алуу менен биз да өзүбүз дагы айыл өкмөт мен болуп, өзүм баш болуп, инилерибиз бар, ошолор болуп, баягы биз эми айылды жакшыраак билебиз да, өзүбүз да чыгып аттык, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп аттык. Аталган айылда жыл өткөн сайын жаңы конуштар пайда болуп, аларда батир ижарага алып жашагандардын саны көбөйүүдө. Адистердин айтымында, үй бүлөдөгү зордук зомбулук көбүнчө жетпеген жашоодон улам келип чыгат. Мунара Кадырдин кызы, Самат Асанбай уулу, СТВ.